Норвегиядагы Ибраим иниге. Автор Кубанычбек Тентиев. Көлүң жатат чайпалып, көңүлдө куса байкалып. Көргүсү келет Ысык Көл, жээгине сүйүп алпарып. Күз келип, саргыч дарактар, ак куулар калды байралып. Ак чардактар койнунда, көл жээгинен жаялып. Бул жакта баары жакшы эле, булуттар көлдү айланып. Саламың куса көрүндү, ойлорум онго бөлүндү. Саанып жүргөн экенсиң саймалуу Ысык Көлүңдү. Бир айлансам дейттирсиң көк жайыктай төрүндү. Ала Тоо андан калдайып, ак калпак кийген барпайып. Ак мөңгүлөр күз келип баратат кулачын кең жайып. Аба, ага, эжелер, аман эсен турабыз. Илхому көп келгендер жолугуп кече курабыз. Сыйланып эле жатышат кургабай калем сыябыз. Алыста жүрсөң, Ибрагим, жанда эле деп туябыз. Интернет берип жардамды, ар кимди билип турабыз. Арада дайым жүрөсүң, абалды окуп билесиң. Анткен менен, Ибрагим, көлүңдү чексиз сүйөсүң. Ак жол сага ар дайым, чыгармаң артсын күн сайын. Саанычты билгизген саламым жолдоп турамын. Ысык Көл таңын шаттантып, жаңыра берсин ырларың. Ысык Көл таңын шаттантып, жаңыра берсин ырларың.